Агай, эжекелер, сиздердин бүгүнкү 25-май, акыркы коңгуроо күнү менен куттуктайм. Сиздерге каалоом: чың ден соолук, узун өмүр, эч качан талыкпай, чарчабай бизди окутуп жүрө бериңиздер. Биринчи класстан төртүнчү класска чейин окуткан Анара эжеке, Бусайра эжеке, Малика эжекелериме чын жүрөктөн ыраазымын. Ар дайым бар болуңуздар, эч качан оорубаңыздар, ар дайым иштеп жүрө бериңиздер. Бизге берген сабагыңыздар, мээнетиңиздерге миң мертебе ийилип таазим этем. Чоң рахмат. Кош эмесе, кош болгунуң, кош жакшы калк кыласың, өзүң болдуң бөбөгүмө калтыруучу мурасым. Балалык, балалык, оюнга тойбогон, бал дүйнө тазарып, ысыда ойногон, балалык, балалык, көйнөккө койбогон, машина деп ойлогон, балалык, балалык, оюнга тойбогон, бал дүйнө тазарып. Бул ырымды менин доскама арнайм. 4 жыл бою жазып келдим ачып жаппай дептериме. 4 жыл бою көчүрдүм сенен кагаз дептериме. Эжекем Күмүшай англисче сүйлөттү, коркпой мени кыдырсам Европаны аралап, дос боломун балдарга Америка жактарда. Менин Бусайра 4 жыл мени окутуп, мээнети күч эселеп, эжекеге чоң рахмат. Талыкпаңыз, чарчабаңыз, билим берип ар дайым урматтап сизди, аман урматтап сизди, эжеке, аман эсен болуңуз, менин сизге кааларым. Төрт жыл нурум балапандай келдик эле мектепке. Мына эми темир канат кылды бизди эжеке. Мээнетине баа жеткис, түйшүгү көп биздерге. Ыраазымын билимине, рахмат айтам сиздерге. Уяңыздан учурдуңуз урмат менен, сый менен. Ушуларды унутпайбыз. Рахмат, Малика эжеке. Окутуп көптү үйрөткөн, ойлонтуп, көркөм сүйлөткөн, ажаптуу болду баары бак, айтканы кетпейт жүрөктөн. Мугалим эжем, ал менин актасам дейм эмгегим. Шыңгыр шыңгыраган ушул шаңдуу коңгуроо шок балалык күндөрүмдүн бүткөн чеги болду го. Атты да сага тартып, эсепти да чыгарамын. Бир ордуңда турасың сен, а мен дала убарамын. Алгачкы ушул классымда эң алгачкы партам элем, жакчы мага чыдашымча коюп сүрөт тартам элем. Суунун боюнда сени күтөмүн, шашып баратып сени көргөнмүн, от болуп күйдүрмүн, сени сүйдүрмүн. Акыл ойго жеткирип, ар бир сөзүн ынактап, 4 жыл бою окуткан мугалимге рахмат. Сары кызыл жалбырак санааларды алдырат, сары кыздай боёнгон саябан бак алдырат. Хей, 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 шола тартып токой жүзүн. Мурун балапандай келдик эле мектепке. Мына эми темир канат кылды бизди эжеке. Мээнетине баа жеткис, түйшүгү көп биздерге. Ыраазыбыз билимине, рахмат айтам сиздерге. Уяңыздан учурдуңуз урмат менен, сый менен, ушуларды унутпайбыз. Рахмат, Малика эжеке. Келечекте ким болобуз, бул албетте чоң суроо. Эсте калар бирок ушул, бул акыркы коңгуроо. Башта. Бул ыр менин А тамгасын үйрөткөн Закирова Буусара эжекеме арналат. А тамгасын үйрөткөн, ааламды бүт тааныткан алтын менин эжекем аман болсун баарынан. Бөбөгүмө калтырар эң бир сонун мурасын, 4 жыл бою олтурган парталарда. Бул класстын ичинде 4 жыл бою олтурдум, бул тактанын бетине жазып жыйып толтурдум. Ар бир өткөн сабагы көкүрөктө сакталат, олтурабыз кунт коюп, айткандарын аткарып. Урматтуу менин сүйүктүү төртүнчү класстын окуучулары, мына көз ачып жумганча күндөр жумага толукталып, жума айларга толукталып, айлар жылдарга толукталып, бул биринчи баскычта силер сабатыңар толук жоюлуп, китеп окуганды, туура жазганды, эсеп иштегенди, ырдаганды, бийлегенди, жомок аткарганды, жомокту сүйлөп бергенди үйрөнүп билдиңер. Андан кийин дагы мында акылыңарга акыл кошулуп, эсиңерге эс кошулуп, жакшыны жаманды, ак караны таанып билдиңер. Эми, балдарым, силер учурда экинчи баскычка көтөрүлүп, турган учуруңар. Бул биз экинчи баскычка көтөрүлүүдүн алдында. А силер тарбиялык сааттарда, башка класстан тышкаркы иштерде жакшы катыштыңар. Кыздардын баардыгы активдүү болду, айрыкча Хадича жакшы уюштурду. Бийден жакшы чыктыңар, балдар, кыздар. Балдар дагы калышпады, ыр жагынан болобу, башка жагынан болобу, баардык иш чараларды жакшы өткөрдүңөр. Ал эми жакшы жетишкендиктерге жетишкен биздин окуучулар бар, класстын жарымы десем болот. Мына ушулар эң жакшы окушту. Буларга дагы биздин мектептин дагы өзүнүн сыйлары бар, грамоталары бар, аларды тапшырышы керек. Азырынча мен ушуларга ыраазычылык гана айтып турамын. Мугалим, алайын өзүңүздү мен билим, дептериме жазайын мен сыялап, жүрөгүңүздө турайын уялап, эжеке.